Bu kitapta негизги максат кылып Кыргызстандын жаш балдарына багыттап атабыз. Министрлигибизге уагында билдирип жазуу түрүндө расмий билдиргенбиз. Министрлигибиз да колдоп мына бүгүн өкүлү бул жерде катышып отурат. Ушул китепти басып чыктык. 1000 экземпляр Билим берүү министрлигине биз өткөрүп берсек, анан өзүлөрү туура көргөн мекемелерге, окуу жайларга, бала бакчаларга жиберишет деп ойлоймун. Биздин жомокларыбыздын дагы негизи бир. Биздин ортомузда эч бир айрым жок. Бул дагы бизге чоң бир сабак берет. Биз сөз менен айтабыз. Bizim dilimiz bir, dinimiz bir, madaniyatımız bir, tarihimiz bir. Bu söz menen aytkan kuru söz emez de. Çomoklarımız da. Kuşaş. Asebep menen. Biz çoğun bir ulutun bugünkü müçeyleri katarı bu madaniyat bulaklarımıza ev olup bunları caşlara üretişimiz, baldara bunları verip üretişimiz gerek. Аябай жакшы жакка которулган экен, абдан сабаттуу жазылган, сабаттуу жасалгаланган, сүрөттөрү да ушунчалык жогорку деңгээлде. Мен учурдан пайдаланып, ушул китептин үстүндө иштегендерге терең ыраазычылык билдирет элем. Сиздерге чоң рахмат. Сиздер ушул билим берүү тармагында иштеп атып, ушул мындай китепти чыгарып атып, кандайдыр бир деңгээлде балдардын алдында жоопкерчилигиңиздерди жогору сезгениңиздер үчүн мен сиздерге терең ыраазычылык билдирем.